Менде мындай суроо да: Кумтөрдө хвостохранилище боюнча кандай иштер алып барылып атат, качан тазаланат ошол Кумтөр боюнча? Ошону ким жооп берет? Мен экинчи жолу вопросумду кайталап атам. Урматтуу төрага, урматтуу Жаныбек Султанович, Алмаз Барктабасов, Кумтөрдөн. Алтын сактоочу, калдыктарды сактоочу жай боюнча азыркы күндө биздин проектный группабыз иштеп жатат. Жалпы твердый фаза деп коебуз, көлөмү 148 тонна, башкача айтканда, бул 118 тонна алтын болот. Ошондо проектный группа былтыртан жумушту күздөн бери баштап, азыркы күндө кайсыл компания менен биз баягы исследовательский жумушту алып барабыз, ошону тандадык. Буюрса, күзгө жакын отчетторду алабыз. Ошондо иштелчү алтынды чыгаруучу жылыбыз бул 2026-жылдын баштапкысы болот. 2 жылдан кийин баштайсыңарбы, э? Запасы канча жыл дагы иштейт бул Кумтөр, алтындын запасы? Буюрса, көп жылга иштейбиз, буюрса, запастарыбыз жакшы.